Дагы бир ирет кутмандан каалайбыз бардыгыңыздарга жаңы биздин катарга кошулуп жаткан меймандар болсо. Жакыныраак келиңиздер, биздин таңкы берүүбүздө сиздер үчүн жакшы бир кеп кеңештерди же болсо жан дүйнөнүн азыгын тартуулашат. Себеби биздин жогоруда сиздерге атап өткөндөй эле биздин мыкты мейманыбыз да келип төрүбүздөн орун алып биздин көрөрмандардын бир жан дүйнө азыгын тартуулай издеп турган бир дем күчкү менен турган убагыбыз. Андыктан жаш болсо дагы ушул ыр чөйрөсүндө өзүнүн салымы кошуп келеаткан кыргыз элинен мукам үндүү бир уулдардын бири келип калган учуру. Андыктан ким деп турсаңыз тааныштыралы, ырчы аткаруучу Айдарбек Жумабаев бизде конокто. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Келипсиң. Рахмат. Таңерте таңы тосуу деги эле ырчылар үчүн кандай бир мааниге? Таңерте негизи ар бир адам үчүн негизи таңерте туруп таң тоскон жакшы негизичи. Ушул баягы таңды көрсөтүп жаткан Кудайга миң мертебе шүгүрчүлүк кылыш керек. Ооба. Жараткынга ыраазычылыкты билдиришибиз керек. Ооба. Колго комуз алып канча жаштан башталып калды бул? Мен комузду черткениме ушул 2017 келип тапшырдым шаарга алып. Ошо 2017ден баштап чертип келдим. Баягы буюрса 6 жылдын үзү болуп калды. Кээ бир айтып калат эмесби, балалык кезден баштап эле ушул үйдөгү ата энебиздин, чоң ата чоң энелерибиздин бир көрүнгөсүндө бар экен, анан ошондон себептен комузду кичинекей жагын аңгармадым эле деп айтып калгандар бар. Сиздики 6 эле жыл болуптур, бирок ошол учурда дагы өз деңгээлинде мыкты деңгээлде жетип жүргөнүңүздү көрүп жүрөбүз. Кудай буюрса аракет кылып атабыз акыр. Окуп атасыз азыркы учурда? Ооба, азыркы убакта окуп атам. Канчанчы курста? Азыркы убакта 4-чү курста окуп атам. 4-чү курста. Кайсыл жакта? Калымова Асанов атындагы Кыргыз улуттук консерваториясында элди көрдөө бөлүмүндө. Мыкты экен. Деги эле ушул жаш муундарды азыркы биздин 23 кылым жылдыздары болуп калдык да эмеси. Ошол жылдыздар деп аталып калгандан кийин эл кызматында, эл чөйрөсүндө элдин бир музыка уусун өзгөчө кулактында бир жан дүйнөсүндө ыр тартуулап жүргөн мыкты инсандарсыз да. Анан деги эле ушул фольклор жаатын тандап калган, элдик ырдоону тандап калган себеби эмнеде? Айрыкча айтайын деген жаштар баягы эстрада жака басым жасап кетти эмеспи? Мен ушу эс тартканы кимдерди угуп көрүп чоңойдум. Эс тартканы мен Токтобек Асаналиевди, Алтынбек Каленовду ушул ырчы агаларымды көрүп баягы кыялданчумун, ушул агаларымдай болуп мен да комуз алып, колума комуз алып ырдасам экен деген бир кыялдарым бар болчу. Анан Кудайым буюрса, Кудайга шүгүр, буюрса ошол жаатта келатам, Кудайым буюрса. Жакшы экен. Негизи үйдөн чоң ата чоң энелерден жана жогоруда айткандай бир көрөңгөлүү болгон кыргыздын бир ыржыттанган же болбосо ырдап эл алдында жүргөн инсандар барбы? Мен үй бүлөмдө негизи жок, чоң атам, чоң апам, папам, мамамдар деле ырдашпайт. Анан ушу тай жагымда тай энем ырдап калат, жакшы ырдайт тай энем. Анан айтып калышат тай жагын тартканына окшойт депчи. Тай энемди тарткан окшойм деп калам негизи. Кызыгуу качан башталды ушул ырдоого деги эле? Бала кезден окуп жүргөндө баягы ырдап жүрчүмүн, баягы концерт анан монолорду. Анан баягы уже 10-11 класс болуп уже окууну бүтөрдө баягы жогорку окуу жайды ойлонуп баштайбыз да, кайсыга тапшырабыз деп. Анан мен болгон эки кесип тандагам, же ырчы болом же программист болом деп. Анан болбой эле баягы чыгармачылык жак тартып кетти, баягы ошол жакка келип калдым. Жакшы экен. Айтылуу биздин атактуу ырчыларыбыз мыкты маданияттын мыкты кызматкерлери менен биргеликте, иш алып алар менен биргеликте окуп бир азыркы учурда ыр чөйрөсүндө кыргыздын фольклорун өндүрүп аткан, өстүрүп аткан уулдардын бирисиз. Кеңеш берем анда, сөз бүткөн жерде музыка башталат деп таңерте биздин кыргыз элине мукам үндү комуздун үнүн жаңыртып туралы. Хорошо. Кайсыларды кимден ырын тыңдайбыз? Элди эски чыгармаларынан аткарып берейин анда. Шекербек Шеркулов атабыздын Арзыгам деген чыгармасына. Ай, баракелле. Arzı
çıkan alaydan çıkan sulusun. Arzı kana kargana tandına nurusun. Kızıgıp kızlara takkan dayda kızıl bir berme taşurusun. Aylımız bir gen abol bokon aldan alıs kıceri. Çumşağın azdaysın. Arzı kan peli bir gelgini cazdaysın. Göy pölü basıva bir cürgünde göl dökü süzgün kazdaysın. Gömüldeş kurbuna men tursam halda gönülü süzgimdi nazdaysın. Kanak bulbula konu ve sayrağan aralaşkana kayınge tal bolsun. Hayan bay tartı ban içü döycen ayaka kuygana bal bolsun. Alışı boyuna o çürüge aldan ayılımız cakın car bolsun. Alışı boyuna o çürüge, oşol aylımız cakın, car bolsun. Ay barakende, vali vali mıhtı. Tanırte göpşülü gırşılar gelip kalsa, jeyolubuz ober, aspapsız gelip kalan aşılar bop patta, jana jordakın estrada gırşılar da gelip kalta, ünümün biraz açıda lek bol ota atı, çındığında gırşılar mes süylü otkan bizdeki de leşonday olup kalta. Anan sizdeki bir saat tüşkü 12'de ırda batkanday sezildi de. Onun sırrı kanday yol kaldı? O tura neyse. Bağı erten menen tañırta turganda ün açılbay köp köyme unuttumun. Bugün ne? Bugün bayağı jawapkerçilikti moynuma alıp bugün biraz ertirek turganda atayın. Ünde açıp biraz efirge gelip. Ырдаганга да берткендай кыйналбай эми ырдап берген кеч. А негизи эле баягы ушул эртең менен ачылбай калат деп айтып атпайсызбы? Бирок өзүңүздүн үнүңүз ачылган ачылбаган деле көп билинбейт экен, э? Мындай үнүңүздүн жанагы баритон, тенор деп бөлүнөт эмеспи? Ошонусуна сиздики тенорго кирсе керек. Менки тенор. Жакшы экен. Анан ошол үндү таптоодо кандай аракеттерди көрөсүз? Үндү таптоодо эң биринчиден бул бага мугалимибиз айтып калат, туура тамактануу керек. Баа жаман андай мындай эмелерди ичпеш керек депчи. Ошондой кеңештерин берет. Алардан сактанабыз. Анан баа кээ бир эмелер айтып калат, агаларыбыз, агайларыбыз тамакты жылы кармаш керек депчи. Анан бирок устатым айтып калат, үндү тамакты ысыкка дагы суукка дагы бирдей көндүрүш керек депчи. Анан эми мага биздин эмебиз ар кандай болуп калат. Кээде ысык тардап калабыз, кээде муздак тардап калабыз. Анан баа тамагыбыз ысыкка көнүп калып анан муздакка чыкканда талбай калса ал дагы туура эмес. Устат деп калабыз, устат ким? Устатым Кыргыз Республикасынын эл артисти Улук Мырза Полотов агайым деп атам. Негизи бул агайыбыздын азыркы учурдагы мектеби деп койсок болот. Кыргыздын 80% жалпылык түрдө бир таптап устат катары таанылып калды. Анан ары балдары, анын окуучулары сөзсүз түрдө бир кыргыздын ырдоо жаатында бир өйдөңкү тепкичте турат десек болот. Себеби агайдан ала турган дагы кандай бир өзгөчөлүктөрү бар? Эмнелерди ала турган болобуз болсок болот мисалы? Агайдан негизи алчу көп ага тапшырмалар бар. Агай айтып калат, сенин билгениң билбегениң көп депчи. Анысары биздин баягы билип атканыбыздан дагы билбегенибиз көп. Анын үстүндө өзүбүз да баягы изденип изденишибиз керек. Анан баягы агай келгенде баягы күндөн күнгө багыр татып эметип атканда ар кандай баягы ыкмаларды көрсөтүп, биз билбеген ыкмаларды көрсөтүп турат. Анан эми дагы
буйурса окуну бүтүкчү дагы биз билбеген дагы ыкмаларды буйурса үйрөнөт деген. Ошону менен сиздердики дагы бир 5-чи курс менен аяктайсыздар. Ооба, 5-чи курс. Дагы азыр быйыл бүтүрүчүсүз. Жок, быйыл 4-чи курс. А, эй, дагы бир жыл бар. Дагы бир жыл буйурса, агайыбыздан дагы бир жарым жылдык убакыттын ичинде дагы мыкты деген бир пайдалуу кеп кеңештерин айтор ойлорун угат экенсиз. Деги эле ошол жашоодо коюлган өзүңөрдүн мындай ырчылыктан башка дагы ким болуп калат элем деген ой барбы? Мисалы ырчылыкты таштатып коюп айыл калып барып жашатып койсо деген да? Мен ойлой берем, ушул ырчылык болбосо мен анын үстүндө мен үйдүн кечүүсүмүн да. Анан баягы ырчылык болбосо ата эненин жанында калат белем, же мүмкүн бир мугалимдин окуусун окуп айылда ата энемдин жанында калат белем деп ойлоп калам да. Анан баягы албетте ата эненин ата энебиздин колдоосу менен ушул жолго түшүп ушул жолго түшүп калдым. Жакшы экен. Бул консерваторияда окуп аткандан кийин мугалимдик кесипти эле алып келсеңиз болот. Ооба, мугалимдик кесипти алсак балдарга баягы ырдоо жаатында үйрөтүп вокал сабактарды өтүп өтсө болот сиздерге. Болот, болот, болот. Жакшы экен. Келиңиз анда ошол консерваториядан алган билимди дагы бир тастыктайлы, дагы бир чыгарма угалы. Таңерте биздин көрөрмандарга Комустун коштоосунда элдик ырдоо бөлүмүндө окуган мыкты инсандар келип таңерте кыргыз жыттанган ырларды тартуулап берет. Дагы деле болсо биздин Айдар Жумабаев сиздерге жагымдуу музыка тартуулап жаткан учуру. Анда эмесе ушу элдик чыгармалардан аткарып берейин дагы. Сөзү Мидин Албаев агабыздыкы. 10-52 ойлончу деген чыгарма. Жалындай жүр албаймын күндө сени сагынбай месер кетет менде жүргөн элесиң мелтиреген ысык көлдүн таңындай месер кетет менде жүргөн элесиң мелтиреген ысык көлдүн таңындай. Эй бале, сүйүү чиркин гүлүнүн күндө төмүн терезеңдин түбүнөн кайрычыдай каратасың өзүндөй айтчы секет качан сенден түңүлүн кайрычыдай каратасың өзүндөй айтчы секет качан сенден түңүлүн. Кээде жарк деп кабагын кыялыңды сенин кантип табамын мен өзүмдү эр көкүрөк көрсөмдөй ээрчип жүргөн көлөкөңдөй самадын мен өзүмдү эр көкүрөк көрсөмдөй ээрчип жүргөн көлөкөңдөй самадын. Жүрөктөгү жарадай кылгырып ачы койчу мени карабай же күлүп кой же кирпиги кирмечей куса болдум сагынычым тарабай үн жок сөз жок томсоросун курасың ыйлап ыйлап улутунган баладай ыйлап ыйлап улутунган баладай. Ай баракелди бали бали чындыгында мыкты чыгарма болду. Деги эле ушул чыгарма тандоодо биринчи ой каяктан келет же бир кандайдыр бир ырлар жагып калып эле ошону тандап алып кетесиңерби? Кандай? Негизи баягы ырды биринчи сөзсүз угасым да. Анан баягы кээ бир негизи маанисине караш керек, сөзсүз түрдө маанисине карап
Анан маанисине сөзү ооно төп келишкен багы бир укканда эле жүрөктүн түпкүрүнөн орун алган ырлар болот го. Аларды сөзсүз түрдө сразу багы жүрөккө сиңирип калып багы репертуарга кошуп сактап жүрөбүз. Ошону даярдап аткарып. Даярдап. Жакшы. Негизи баягы фольклордук ырчылар, ошол колуна комуз кармаган мыкты инсандар эстрададагы жеңил эле түрдө ырдап кетишет да. Же болбосо эстрада жагына өтүп кетишет. Ошол жактан ыр жаздырып, эстрадный кылып варианттар болсо ошондой чыгарып аткан учурлар болобу? Азыркы убакта аракет кылып эмемиден багы музыкасын шөкөттөп жаңы жаздырып баштадык акырындан. Буюрса эми ал жакта ал тарапта дагы буюрса эми кошо алып кетейин деген аракеттемин буюрса. Баягы жалаң эле фольклор жаат кыла бербесен эстрадан дагы тандап эстрадан дагы кыла бербес. Эми негизи эле ушул эстрада менен фольклордун айырмачылыгы эмне да дегиле? Эми баягы жанр болуп бөлүнөт го. Эстрадный, фольклорный, баягы оперный депчи. Бул фольклорный бул биздин өзүбүздүн камызга сиңип калган баягы тээ илгерки атаулардан келе жаткан жанрда бул дегенчи. Өзүбүздүн камызга сиңип калган. Эстрадный бөлүк бул кандай десем баягы ырды жаңы салат. Ырды баягы заманбап кылып, музыкасын өзгөчө кылып шөкөттөп, баягы ошондой жаңылап эстрада десе биз түшүнүбүз керек да. Той учурунда бийге түшүрө турган, же болбосо бир адамдарды кандайдыр бир деңгээлде жаңы азыркы учурду чагылдырып турган бир инсандарды көрөбүз да. Негизинен ушул туурабы же баягы фольклорду деле эстрадныйга аралаштырып экөөнүн бир багыт чыгарса болобу? Негизи эстрадныйды бул тойго той аркылуу салыштырып кеткен бул туура эмес. Бул эстрадныйдын дагы өзүнүн дагы бир нугу бар. Мунун дагы багы өзүнүн туура жолу менен сөзсүз түрдө багы алып кетиш керек да. Анан фольклор менен экөөнү бир кошуп алып кетсе болот негизи. Анан мен баягы азыр баягы толук кандуу баягы эстрадныйга баягы басым жасай элекмин, анан ошол жагын бир аз алысыраак. Жакшы экен. Эми чыгармачылыкты бир аз болсо да сүйлөшүп алдык. Келечекте пландар кандай? Ойлор кыргызга кызмат кылабыз деген. Кудайым буюрса эми азыр 6 жылдын жүзү болуп атат, баягы окууну өтсөм 7 жылдын жүзү болот экен. Анан ушунча 7 жыл эмгектенип туруп анан мамлекетке кызмат кылбай кетсек да туура эмес болуп калат. Анан буюрса эми ушул өзүмдүн эле кесибим менен алдыга кетейин деген ойдомун. Буюрса. Баягы маданият жаатында кыргыз элинен ырга сугарып көрүнгүсүн ыр менен толтурам деген. Буюрса ушул маданиятка дагы колдон келишинче салымыбызды кошуп дегендей. Жакшы экен. Рахмат Расыл Кудерев, таң эрте келип бизге кыргыз элибизге деги эле жумура журтка ушул комуздун мукам үнүн жаңыртып өзүңүздүн да бир эл баалагыз ушундай бир коңур үнүңүз бар экенин даңазалап таң эрте бизге жөн гана бир музыка тартуулап бергөнсүн. Расыл Кудерев, ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Ушул жанагы айткан ойлоруңузга, максаттарыңызга жетиңиз деп айтабыз. Чоң рахмат сиздерге дагы, чоң ыраазычылык билдиребиз бар болуңуздар. Рахмат. Ардактуу телекурармандар, мына ушундай бизге мукам үндүү Айдар Жуманбаев бизде конокто болду.